Мен сиздер менен тикелей өз басымдан өткөн окуя менен бөлүшкүм келет. Мына каржы оюн жагы деген адамды көбүрөөк кызыктандырат, кызыкка тартат, жаңагы тартып кетет билинбей. Басында таныс кызым, курбум мени осындай оюнга чакырып жүрдү. Каржы осындай каржы салсаң көбүрөөк кыр чыгарып ала аласың деген. Басында сенбедим, арине сенбестик болду. Бирок бир күнү менин көзүмчө жаңагы тикелей 600 000 салып 2 миллион теңге чыгарып алган кезде менде типтен кызыгуучулук оянып кетти. Колунда ондай каражат болмагандан кийин, жалакымдын ондай деңгээлде болмагандан кийин акыры туус туугандарынан карыз алып салуу керек болду. Баштапкыда арине жакшы акчаларды көрдүм. Бирок адамдын жаңагы арманы, кыялы деген токтомойт го, кызыгуучулугу деген арта түшөт экен. Сону мен будан тагы салсаң, будан эки эселеп аласың деди. Мен осыган сенип таныс туус туугандарымдын баарлыгынан карыз алууга, кредит алууга өзүмө туура келип, калай кирип кеткенимди де билмедим. Шуну мен расмен бул оюнга. Эң соңунда бирок онун баарлыгы жалган экенин түшүндүм. Оюндун баарлыгы каржымдын салган кайтарылмаганын да көрдүм. Бунун соңунда, эң соңунда мен туусумдан да, достарымдан да баарлыгынан айрылдым. Колумдагы мүлкүмдөн да айрылдым. Арине, мындай жагдай эч кимдин башына келмесин деп тилейм.